Апрель телеканалы бир жашта. Бир жыл мурда эфирге чыккан бул телеканал аз убакыттын ичинде өлкөдөгү топ жарган медиа айдыңына айланарын ал учурда эч ким билбесе керек. Биздин канал жөн гана эфирди толтуруу менен алек болбой, өткөндү унутпай, келечекке умтулууга үндөй турган берүүлөр менен коштолот. Апрель телеканалы кыргызстандыктарга өз кызматын баштады. Будто бы в роще сегодня звенело свет. Учурда телеканалда жалангана кесипкөй өз ишин мыкты билген адистерим кектенип, ары салмактуу, ары кызыктуу берүүлөрдү даярдап келет. Супер ТВ 70-тен ашуун кызматкерим кектенген Апрель телеканалын туулган күнү менен куттуктап барып, ал жерде берүүлөр кантип, кандай жагдайда эфирге чыгар менен таанышып келди. Киргенде эле бул жак жаңылыктар бөлүмү, бул сол жакта, сол жакта биздин операторлор отурат, тиякта чыгаруучу редактор, режиссерлор отурат аркы бөлмөдө. Бул жак болсо жаңылыктар бөлүмү. Бизде саат сайын жаңылыктар чыгат эмеспи? Саат сайын жаңылыктарды Бишкектин тиги тарабынан, бул тарабынан баягы көчкөндөр эле болуп, эртең менен учуп кетишет дагы, арылар да айтат. Кечинде чогултуп кетишет дагы, анан кечинде бир жарым саат 40 мүнөттүк эфирге ушунча киштик. Бул чыгармачылыкка, кадр сыртында техникалык да кызматкерлер билесиздер. Анын кадр сыртында дагы бир топ адам иштейт. Бул жер болсо биздин аппаратная студия, баардыгы ушул жерден чыгат. Деле студияда эмне берүүлөр тартылса ошонун баары тартылып ушул аркылуу, ушул система аркылуу чыгат жана түз эфирлердин баары жаңылыктар ушул жактан чыгат. Студиябыз баягы аябай деле чоң эмес. Чакан өзүбүзгө жетет. Бул жак биздин жаңылыктар, жаңылыктар студиясы. Бияк деле аябай чоң эмес. Айтсаңыз, долбоорлорду иштеп чыгатканда көрүүчүлөрдүн баягы суроо талабына дагы жооп бере турган долбоорлорду иштеп чыгасыздар да. Албетте. Сиздердин аудитория, сиздердин көрүүчүлөрүңүздөр кимдер жана кандай темага көбүрөөк кызыгышат, басым жасашат? Жалпыга белгилүү болгондой эле көбүнчөсү эле саясат биздики. Саясат. Албетте бизди каналды түптөп атканда дал ушул маалыматтык кылып түзгөнбүз да, маалыматтык жанагы информационно познавательный дейсизби. Баардыгына эшик ачык, биз тигил жак бул жак деп бөлбөйбүз. Эми баягы саясатта белгилүү эле да тигил жак бул жак болуп бөлүнүшөт эмес. Бизде эч кандай бөлүп жаруу деген жок, каалагандар келишет. Демек кайсы бир позицияны көздөп анан ошого жараша конок тандамай деген жок экен? Жок, көптөр бизди айтышат, оппозициялык канал тек гана эми баягы жалпыга белгилүү эле да кимдин каналы экенин. Бирок баса белгилеп айта кетүүчү нерсе, эми Кыргызстанда көп эле каналдар, көп эле массалык маалымат каражаттары бар да, ар биринин кожоюну бар, кожоюнун айтканын кылат. Эң жакшы жери сыймыктануу айтыла турган жерибиз. Бул жерде өйдөдөн көрсөтмөлөр түшпөйт. Ошол эң башкысы да. Албетте баягы бир багытыбыз бар, маалыматтык саясатыбыз. Ошол боюнча эле кетебиз дагы. Бирок болушунча эки тараптуу беребиз дагы, анан эң эркин. Билишимче эки кабат э сиздер? Эки кабат, үстүнө да чыгып келели. Көпчүлүктө суроо пайда болуш керек, эмнеге апрель аталышы? Эң эле сонун суроо. Биз көбүнчөсү бул 2010-жылкы окуяларга байланыштырышат. Чынын айтып коелу, албетте бир кыйыр түрдө байланышы болушу мүмкүн, бирок бул идеясы башкы, түпкү идеясы башка нерсе. Бул апрель, бул жаз. Март деп деле койсок болмок, мисалы үчүн ал деле жаз. Бирок дал ушул апрелде көк чыгып, баягы баардыгы бүлдөп, өрүк гүлдөп, алма гүлдөп калат эмеспи? Баягы жаңылануу деген идеяны киргизүүбүз келген. Албетте саясий окуяларга дагы байланыш, кандайдыр бир деңгээлде байланыш бар, бирок башкы идеясы ошондо. Бул жак биздин таңкы редакциянын да редакциянын эмеси, иш бөлмөсү. Бул жак болсо таңкы берүүбүздүн студиясы. Студия бияк баягы көңүл ачуучу болгондуктан булар турушат, бир нерселерди жасашат да, кыймыл аракеттер болот, коноктор көп болот, музыканттар болот. Ошон үчүн студиясы бир аз чоңураак, заңгыраган студия эмес. Эми
өзүбүзгө жетет. Дал ушул студияда былтыр эфирге биринчи болуп таң эрте берүүсү чыккан. Анын алып баруучулары Супер ТВ'га ошол биринчи эфир, андагы толкундануулар, кубанычтан аккан көз жаштар жөнүндө айтып беришти. Саламатсыздарбы, Апрель телеканалында бүгүн чоң байрам, анткени каналыбыз бир жашка толду. Бир жыл мурун ООО биринчилерден болуп таңырты программасы чыккан. Ошол программа тууралуу кененирээк кесиптештерим Таттыбүбү Садырбекова жана Алишер Анарбек уулу айтып берет. Биринчи эфир бүткөн соң эле биз Алишер экөөбүз эфирди студиядан чыктык. Студиядан чыксак эле биринчи биздин продюсерибиз Айдай Самиева көзүнө жаш алып ыйлап турган кез экен. Ооба, биздин кесиптештер дагы бир сыйра ыйлап көзүнө жаш алып жана кубанычтын көз жашы болгондо ошентен ан бирге көз ыйлаган эмеспиз. Алып баруучулар эртең менен экранга жаркылдап чыкканы менен ага чейинки түйшүккө уйкуну ачуу, үндү калыпка келтирүү, бетке макияж коюу, өңдүү аракеттер кирет. Алар ар бир жумуш күнү кантип башталарын айтып беришти. Ар кандай жашаган жерибизге байланыштуу мен бир саат бештерде турам, анан беш жарымда алып кетип атат. Азыр Кудайга шүгүр, бир аз жарым саатка кечирээк алып кетип калышты. Мен бир чап кетет, мен 4:40 башталам. Ошондой. Анан мындай татуу айтып аткан себеби, таттуу уйку өзү негизи ушул 3 менен 5 аралыгында болот го. Мындай уктасаң бир тургуң келбейчи, бирок ошол учурда туруш керек болуп калат экен да, бирок адам бардык нерсеге көнөткөн. Татынын биринчи эле көйгөйү айдоочуну деле шаштырмай, бул батырак батырак, мен азыр суулуураак болбой калам деген нерсе. Антип айтпайм, жөн эле боёнуш керек деп айтам. Ансыз деле суумун да. Мындай жакшылык кооздоп айтып атам. Мындай батырак деш керек да, анткени бул жакта биздин гример өзүбүз күтүп калат. Келип эле татуу дароо боёнгонго кирип кетет. Мен верстканы чыгарам, анан кийин жаңылыктарды биз кечинде жөнөтүп коет, карап алабыз да, эмнелерди сүйлөйбүз, алардын баарын окуп алып, ошону кагаз бетине дагы коюп чыгарып алып, күтүлбөгөн окуялар болуп кетпесин деп кагаз бетине да чыгарып даярдап коем. Анан кийинки кыймыл аракет бул биздин артикуляциялык көнүгүүлөр. Мен жазайм да, анан билбейм шап эмне болот. Артикуляциялык көнүгүүлөр жазабыз, анан кийин барып биз дагы бир аз суулуналабыз. Бир аз сулунанат да. Бир аз дегени бүт бир аздарды жабышат. Айта берем, бүт эле сентип эле. Меникин айтканда эмне, менин чоң мурдумду кичирейтебиз, жүлжүк көздөрүмдү чоңойтобуз. Таңертеңин алып баруучулары түз эфир болгон соң дээрлик күн сайын эле ары кызыктуу, ары күлкүлүү окуялар болот дешет бир ооздон. Күндө эле болот. Күндүгө эле. Коноктор менен байланыштуу, коноктор менен байланыштуу боло турган болсо, бирде бир департаменттенби бир эже келди да, анан кийин аябай даярданыптыр эфиргечи, аябай даярданып, докладтарынан бери көтөрүлүп келиптир, компьютерден чыккан ошол эле колго жазылган ошол суроолордун баардыгына жоопторун даярдап келген окшойт. Анан эфирде отурат, дал ушул жерде отурган болчу Алишер экөөбүз, бул дивандарда мынтип отурган, аябай типтиз, аябай жасанып да калыптыр. Анан кийин сүйлөп атып эле бир маалда деген бир сөздү айтты да, анан кийин кесип койгула деп ушинтип, анан кайра улантып берди да, биздики түз эфир да. Мен башында келгенде айтпадым да, мен телевидениядан тажрыйбам жок болчу депчи. Таттыбүбүгө чын эле ушул жерден рахмат айтышым керек да, анткени бул мени дайыма тиреп колдоп турчу. Бири бирибизди тирешип турчубуз, мен деле татын тиреп турам деген баягы. Мен могул ушка кулакка салып угат эмеспизби, ошол жакта режиссерлордун мисалы камералар кайсыларды карап иштеш керек дегенде, ошолордон бир аз аксадым да. Анан менде режиссерлорду бир аз айтып берет болуш керек, продюсерлер деле. Менде моундай адат бар болчу да, могул жакта маек мага жакпай атса, мен бияка берип муну алып салчумун да. Анан эле татууга кыйынчылыктын баары чет, татыма эфир болуп атканда аталган телеканалда учурда түрк сериалынын кыргызчалоо иштери жүрүүдө. Берүүнүн продюсери Айдай Самиева которгон ал сериалда Таттыбүбү менен Алишер да үн коштошот. Эки түрк сериалын котордук 5-каналда, анан буюрса Апрель телеканалында дагы жаңыдан бир сериал баштап атабыз. Ал жакта да үн коштойбуз, ал жакта Алишер менин атам баса белгилей кетчү нерсе ооба, мен кызы болуп бизге жагат, бизге сонун үн коштоо мага аябай жагат. Ойноп берипби? Өткөндө эле которуп атканбыз, мен деген ыйлак кыз экен, меники ролун ага жаккан жок. Сиз баштайсыз. Мен баштайм да. Тарас! Тарас, Тарас, келдим. Мен кылган эмесмин, суранам, апа кое бербей, сенден жалынам, тийбегиле мага. Ата, мен кылган эмесмин, тийбегиле мага, суранам. Ата, мен кылган эмесмин, тийбе мага, тийбе, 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 атам, тийбе.
Таңерте берүүсүндө кыргыз-орус редакциясында иштегендер биригип, жалпы 15-16 адамды түзөт. Анын продюсери Диктор Айдай Самиева бул берүүнүн үстүнөн чыгармачыл команда 3 ай иштеп, аны ине жиюне чейин даярдап эфирге алып чыккан күндү эстейт. Бул жерде бул эмгектин артында аябай чоң жамаат турат. Биз эфирге 3 ай бою даярданганбыз. 3 ай аз да болушу мүмкүн, көп да болушу мүмкүн, бирок биз түнү күнү иштеп, ушул жерде түнөп да калган учурларыбыз болгон. Ошентип биз 3 ай бою эфирге даярданып, анан Таңырты деген аталышка чын эле көп команданын, биздин чоң жамааттын эмгеги бар. Ошого аябай көп убакыт бөлдүк. Аябай издендик. Таң деген сөздү башында кошпо эле койсокпу деген жыйынтыкка келип, андан издеп көрдүк. Бирок акыры анан орусчасына дагы, кыргызчасына дагы бир сөз боло турган кылып, анан ошол Таңырты деп бул команда бир эле адамга таандык эмес, бул чоң команданын эмгеги. Бүгүнкү күнү маалымат айдыңында анын ичинен телеканалдарда атаандаштык күч экени баарыбызга маалым. Самиева Таңертенин башкалардан кандай өзгөчөлүктөр менен айырмаланат экенин айтып берди. Биздин көрүүчүлөрдүн баамында биз өзгөчөлөндүк деп айталам. Анткени бизге көптөн каттар келет, чалуулар болот, ошолор, анан силердин берүүңөр өзгөчөлөнөт, силердин берүүңөр бизге жагат деген сөздөрдү укканда биз аябай сүйүнөбүз. Бул биздин ошол биздин максатыбыз болчу. Айдай Самиева продюсер эле эмес, элди акыркы жаңылыктар менен тааныштырган диктор дагы. Ал түз эфирде балдарга байланышкан негативдүү жаңылыктарды окуганда карман албай кээде жашып кетем дейт. Мен ушунча 12 жылдан бери ушул жаатты аркалап келатам. Анан эң мен үчүн оор темалардын бири бул балдар темасы. Мен азыркы учурда да балдар деп айтып атканда ошол темаларды эстеп кетип, мен өзүмдү кармана албайм. Мен үчүн аябай оор темалар. Мен ушундай ыйлакмын. Жок, жок, балдарды өлтүрүп кетти, балдарды зоруктап кетти, өз баласын тийинтти, мынтти деген темага келгенде мен өзүмдү кармана албайм. Бирок жашоодо көп деле ыйлабайм. Ыйлак деле кыз эмесмин, бирок ушул темага келгенде эфирден дагы 1-2 жолу болгон. Өзүм кармана албай кеткем. Жашып анан эмоцияларымды кармана албай кеткем. Бул дикторго болбой турган нерсе деп кабыл алчумун буга чейин. Анан эне болгондон кийин бул бала темасына келгенде ошол текстти окуган мен үчүн ушунчалык оор. Урматтуу Супер ТВнын көрүүчүлөрү, бул биздин биринчи гана кадамыбыз. Келечекте биз сиздерди жакшы жаңылыктарыбыз менен, жакшы жетишкендиктерибиз менен күндө ободо бөлүшүп турабыз. Биз баардыгыңыздарды жакшы көрөбүз. Негизи эле биз телекөрүүчүлөр үчүн кызмат кылганга тикебиз да, тик туруп эртең менен саат 4 болобу, 5 болобу, 6 болобу айырмасы жок. Сиздер үчүн кызмат кылганга даярбыз. Өлкөбүздө ар дайым тынчтык болсун, ден соолукта болуңуздар. Чоң рахмат сиздерге.